Ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын катталуучулары, урматтуу мекендештерим, саламатсыздарбы? Мага чалып көбүңүздөр дагы сурап каласыздар, арзаныраак кийимдер барбы деп. Мына Жазгүл карындашыбызды мындан ошол бир ай алдын тартып көргөзгөнбүз. Кыргызстандын баасындагы кийимдерди алып келдим деп өзү тааныштырган эле. Бүгүн дагы аябай чоң жаңылыктарым бар деп бизди жарнама тартканга чакырып калыптыр. Андыктан алдыңкы бир 10 мүнөттө биз менен чогуу болуп туруңуздар. Метро Волгоградский проспектте мен көп нерселерди тартып жүрөмүн, кийим дүкөндөрү көп жолу сиздерге тартып көргөзүп бергенмин. Ошол экинчи этажына көтөрүп эле ушундай туз келгенде бул жакта көп кийим магазиндерди тартып келгенбиз. Дары чөп саткан, оронгон эже карындаштардын кийимдери, салондор, башка башка нерселер бар. Бул жерди буга чейин негизи көп жолу Кошо Шоп деп тартканбыз. Бул жерде ушул карындашыбыз алып иштетип келет. Жүрүңүздөр. Кандайсың, Жазгүл, иштериң жакшыбы? Жакшы, саламатсызбы? Бизди көптөгөн бир туугандар көрүп турат. Буга чейин тартканда канча көп эле мекендештерибиз келди. Ооба, сиздер реклама тартып кеткенден кийин бизде сонун жыйынтык болду. Көпчүлүгү Москвадан көрдүк деп келишти. Ошондуктан сиздерден сонун жыйынтык чыкканына байланыштуу мен кайрадан чакырдым. Бизде товарлар дагы да көбөйдү. Алдыңкы видеодо обувь алып келем деген болчумун, обувьтар дагы келди. Ошондуктан азыр бир аз көрсөтөлү, суммаларын айтып, размерлерини тактап көрсөтөлү. Доставка барбы, жокпу силерде? Доставка метрого чейин бир ай бесплатный кылып бердим. Ооба, азыр доставка кызматы иштеп жатат. Жумуштан кийин өзүм жеткирип берем, 200 рубльдан алып жатам. Жакшы, 10дон 10го чейин иштейт. Келип чай ичкенче, кийинип келсеңиздер болот. Бул жерде хан самса, өзгөн дагы башка башка чайканалар толтура. Каяктан баштайбыз анда? Чекеден көргөзөлү. Биринчи эле обувьтан баштайлы. Бул обувьтар көбүнесе термо кроссовка, сапожкалар окшойт да. Азыр обувьтарыбыз эң арзаны 1500дөн 2500гө чейин коюлду менде. Мисалы үчүн, бул обувьтар 1500дөн. Бул катардан ылдый баардыгы 1500дөн болот. Бул жакта запаскалары менен бар. Размери болсо 40тан баштап 45, 46га чейин бар. Остаток эмес булар? Жок, остаток эмес, новинка. Мен болгону арзан алып келдик. Ошондуктан анан бул жерде термолор бар. Булар баалары 2000 рубльдан. Термону билесиздер, зимний дагы, осенний дагы кылып кие берсе болушат. Могу катар полностью 2000 рубльдан кылып көрсөтөм. Аялдардын сапожкаларын алып келип койсуң а? Кончу узун, кончу кыска. Мына булар дагы өзүнчө популярдуу болду эле, аябай өзгөчө сапожкалар. Канча мунун баалары сенде? Бул обувьтарды мен 1300дөн койдум. 1300дөн, молодец. Анан бул жакта ботфорттор дагы бар. Эң арзаны 500 рубльдан, мынакей. Кайсы 500? Кайсы 500? Жогорудагы узундар. Узундар 500дөнбү? 36дан баштап 40, 40-размерге чейин. Аялдар өзү 36дан 40ка чейин эле кийет. Бул жакта обувьтарды да көрсөтөйүн. 1300дөн, 1500дөн, эки баада. Мисалы, бул Садоводдон мен өзүм байкап көрсөм, 2300дөн сатылып атыптыр. А биз болсо кыргыздарыбыз үчүн ыңгайлуу болсун деп 1500дөн койдум. Молодец. Эки расцветкасы бар. Өзүң тигип чыгарып айтасыңбы буларды? 500дөн коюп коесуң. Заводуң жокпу деп коеюн да. Завод, фабрика ачып койбодуңбу дейм. Бирок чындыгында мен өзүм деле кымбат алып жүргөнмүн. Ошондуктан биз болушунча Болушунча. Как поддержка сыяктуу да эми. Анан 1300дөн бул катарды алсаңар. Буларың бир сезонго кийгенге жарайбы анан? Ооба. Ошондой болсо жакшы, анан бир сезон деп. Өзү негизи баардык товарлар эле бир жерден чыгат, бир жерден алып келинет эми, койгон суммасынан да. Ошондуктан 1300дөн мына жазып деле койдум, чтобы акция депчи. Размерлерин таап берем. Бул жакта ич кийимдер, ремендер. Жана дагы ич кийимдерди дагы коштук аялдар үчүн. Булар көрсөтпөй эле коеюн. Мен Манекен Москва деген инстаграм баракчабыз бар. Ошого мен кыскача тартып, буну актуальныйга жүктөп койгом. Айымдар кирип көрүп алсаңар боло берет. А так көрсөтпөй эле коеюн. Анан бул жакта бул свитерим тартылбай калган болчу өткөндө видеоңуздардачы. 1000 рубльдан ушундай сонун кашмировый. Кашмировый. Түлөп кетпейби бул? Жок, бул ткань кашмир болгон үчүн түлөбөйт. Еще расцветкалары менен келген. Размери мкдан 2XLге чейин бар. И түрлөрү мынакей. Ушул цветтан көбү жарашат, ушул цветтан. Ачат. Поло десе, замочкасы менен. Ушулар да бар. Булар баардыгы 1000 рубльдан. Жакшы, арзан экен. Арзан. Анан мен курткаларды Шымдарчы, шымдар. Шымдар канчадан? Бул жерде спортивный шымдар бар. 800дөн. 800дөн. 800дөнбү? 800дөн. Кыргызстан баа угулуп атабы? Серьезно? Ичин ачасыз, спортивный кылып кийсе болот, 800. Анан бул жакта джинсалар бар, 1500дөн, с начесом, еще без начесом тоже есть. Нормальный шымдар, парадный шымдар. Мынакей. Мындай чоңураак. Размерлери бар, без начес. Без начес. Бул жакта дагы вельвет шымдар келди. Клиенттерим айтуусу боюнча, самый ходовой экен ушул, баары эле алышып атат. Канча сенде бул? 1600дөн. 1600дөн. Расцветкалары полностью бар. Бул жерде эки түрү, классикага да кетет, и без манжет, и с манжетом тоже бар. Жакшы. Ушундай. Жана Курткалар аз эле калыптыр, а? Курткалардан дагы буларды мен башында 3000ден койдум эле, азыр уже размерлери мындай Саналуу эле калыптыр. Саналуу калгандыктан, мен полностью 2500дөн бере берем. Жакшы. Двойкаларың бар экен могул жерде. Двойкалар канчадан? Булар двойка 2500. 2500. Размерлери бар. Мына Адидас и Линингтики келген мырзаларга. И толстовкалары бар бул жакта, ушундай флис толстовка, мынакей, булар 2200дөн. Дагы мырзалар мынаны да сурашат, безрукавканы. Расцветкалары менен көрүңүздөр, баалары 1800дөн. Размери барбы полный? Размери 48ден баштап 56га чейин. 1800дөн. Ооба, мынакей. Молодец, жакшы. 1800. Не только мырзаларга, айымдарга деле келди, мынакей. Канча? 1800. Буларды 1600дөн бере берем. Бул жилетканы мен өткөндө тартканда баасын айтпай калган экенмин да, көбү жазып сурашкан. 1300дөн альпак жилеткаларды алсаңар болот. Эми таламай болот эми 1300. 1300, кайра кайра айтайын. 500 сом сапожкалар, мына байкаңыздар өзүңүздөр, баа бериңиздер. Кофтасы, ичиндегиси отдельно сатылат, мен просто видке илип койдум, 600дөн, жилеткасы болсо 1300дөн. Мынакей, эң ходовой ушуларды көрсөтүп коеюн, көп сурашаттар. Анан бул жерде менин шымдарым бар, джинса шымдар полностью 2000ден, спортивный шымдар болсо 1500дөн. Мынакей, клешту сурашкандарга атайын алып келгем кыздарга, расцветкалары менен келген, 2000ден, размери 25тен баштап 29га чейин бар. Анан бул жерде шымдарым, акциядагы товарларым да бар. Бул шымдарды 1000ден алсаңар болот. Көп андан канча? По размерам да, мисалы үчүн, мкдан xлга чейин. Мына, мынакей, баардыгы 1000 рубльдан. Келсе, мен размер дагы таап берем. Анан бул жакта да бир акциям бар. Бааларыбы? Азыр. Жарашыктуу. Булар жаңы келгендер, альпак джемперлер, келиндер алса. Мода болуп атат негизи, рас, а могулар? Ооба, 2000ден. Мына жакасы барлары, булар 1800дөн, мынакей. Жакшы. Мына кардиган дагы бар 2000ден. И Кыргызстанда азыр могу рубашка өлө хит болуп атат, айымдар билсе керек. Баалары 1500дөн. Менде черный расцветкасы, коричневый и могу айвори цветинен бар. Размери стандарт болот. Эгер жакса, келип алсаңар болот. Могу акцияны көрсөтөйүн. А акция дегенде кандай? Могу кофталарым өзү башынан бери эле 1000 рубльдан койдук. Булар кыздар, арык чырай кыздарга сонун жарашат. И могу жакта мен 1600дөн, 1300дөн сатып аткан свитшотторум бар болчу. Мына, расцветкалар менен полностью 1000ден берем. Мына, расцветкасын көргүлө. И бул жерде дагы с начесом толстовкаларым бар. Инстаграмга да киргизем. Ичи бамбук болот, ткань двухнитка, баалары 1000ден алсаңар болот. Бул кийимдер каяктын кийимдери бул? Пекиндики. Мына, расцветкалар полностью. А бул с капюшоном бар. Бул капюшондууларды 1500дөн алсаңар болот. И ушундай без замочкасы менен дагы бар, мына, 1500дөн. Ушул кийимдеримдин көбүнчө бааларын сурашып эле кыйналышаттар да, баягы толук укпай калыпчы. Ошондуктан бааларын айтканга аракет кылып атам. Пальтолорум башынан бери 3500дөн, эч кандай көтөрүлгөн жок, эч кандай түшкөн жок. 3500дөн. 3500дөн, ооба. Черныйды мен экинчи жолу повтор алып келдирдим, бирок сатылып кетти. Азыр деле менде алты штук калды болгону. Бешка расцветкаларынан деле ушулар калды, 3500дөн, размерлери бар. Инстаграмдан катталып коюңуздар, мен комментарийга белгилеп койдум. Көп, көп, көп кийимдер келсе, ошол жака чыгарып турат. Ооба, Инстаграмга катталып алса жакшы болот, себеп дегенде мен күнүгө жаңы товарларды киргизгенге аракет кылам. Анан бул. Айымдарга хит продаж деп коет, ушуну жакшы алышты. Баасы 3000ден двойканын. Размери М, Л болот. И бул жерде двойкам бар болчу, ушуну да акцияга түшүрүп койдум. Өзү 3000ден 3800дөн сатканбыз. Азыр болгону 2500дөн алса болот. Жакшы. 2500дөн, а бул тройка 3000ге беребиз. Бирөө калды. Ушул. Азыр главный менде обувьтарга акция басым жасадым да. Могу юбкалардан көргөзүп кой, могу жерде жаз уже келип баштайт. Ооба, түрлөрү келиңдер. Көп экен могу жерде, эже карындаштарга керек болот. Мынакей, прямой десе 1500дөн булар. Түрдүү түстөгү кийимдер бар экен биякта. Караңыздар. Американкаларды көп сурашат бизде. Ушуларды да көрсөтүп коеюн, чтобы булар, билесиңер, айымдар, 600дөн, 500дөн алсаңар болот. Анан бул жакта эркектер үчүн дагы көрүңүздөр. Ал тыйыны канча өдөдөгүлөр полный? Бул свитшоттордун полностью могу Найктан баштап Пумага чейин 1000 рубльдан болот. А бул жакта уже булар Бишкек чындыгында. А могу жак болсо Пекиндики, 1600 саткам. Азыр бирок мен 1300дөн кылып берип атам. Кечээ уже баштап койдум балдарга. 1300дөн алса болот. Жакшы, ишиңе ийгилик, Жазгүл. Дагы дагы товарларыңды алып келип, ушул Кыргызстан баасында соодан кыла бер. Рахмат. Жакшы, ишиңе ийгилик, молодец. Бул жерде мен бир эки шымдар жагып калдым, ошону көрөлүчү биз. Мекендештер, мына ушундай келип кийинип кетип туруңуздар. 10дон 10го чейин иштешет, доставкалар бар экен. Мына чай ичкенче, башка кылганча жолуңуздар түшүп калса, ар дайым Жазгүл кызматыңыздарда. Көрүшкөнчө, группалар менен бөлүшүп, жакшы каалоо тилек комментарий жазып коюш эсиңиздерден чыкпасын. Рахмат. Анан дагы, мекендештер, кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелери болуп, ишеничтүү адамдарды таппай жаткан болсоңуздар, мен ушул жерге Сүйүн агамдын номерлерин коюп койгонмун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 айга коюп берет, чыкпай туруп черныйдан, базадан текшерип берет. Ушуга окшогон жети орундуу Альфард Сианалар менен чыгып келесиздер. Сүйүн кирди чыкты ушул жерге коюп койдум.